Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Биз мурдагы сабагыбызда Абу Ханифа рахматуллахи алейхини мактаган аалымдардын өмүр баянын окуп келе жатып, ушул жерге токтогон экенбиз. Кала Яхья бин Маин. Хадис илиминде Яхья бин Маин деген чоң аалым болгон. Яхья бин Маин эгер бир адам сахих десе, 100% кабыл алынат, заиф десе, алсыз десе, 100% кабыл алынат. Хадис илиминдеги Яхья бин Маиндин даражасы Имам Бухари, балки андан да жогорураакта турат. Али ибн Мадинилердин даражасында турат. Эң хадистеги топ 10дун ичинде. Анын сөзү эреже. Ошол киши айтат: кала Яхья ибн Маин, асхабуна, биздин пикирлештерибиз, эми бул мухаддис аалым да, биздин пикирлештерибиз дейт, яни ахлул хадис, хадис ээлери, юфритуна фи Аби Ханифа ва асхаба. Абу Ханифа жана анын шакирттерине чектен чыгып, туура эмес жооп беришкен дейт. Демек, Абу Ханифаны жаман көргөндөр бул ахли хадистер көбүнчөсү, анан ахли бидаатчылар. Анан кээ бир азыркы мезгилдеги Абу Ханифага жаман сөз сүйлөп аткан тирүүлөр, булар ахли бидаалар, ахли хадистер эмес. Азыр ахли хадистер дээрлик жок го эсе. Азыркы мезгилде Абу Ханифага жаман сөз сүйлөп аткандар ахли бидаалар, бидаат ээлери. Алар эмне? Мурда ахлу хадистердин сөздөрүн алып алып туруп, азыр тирилдет. Ахлу хадис дегенде дагы кээде ошол угуп каласыңар, биз хадис ээлерибиз дейт да, биз хадисти гана карайбыз, хадис окуйбуз, хадис менен жашайбыз. Анан биздин мына жашообузда жүргөндөр өмүрү бир хадис окубаганын билбейсиң да. Бир устаздын астына барып хадис окуганын билбейсиң. Бул өзүнүн ахли хадисмин деп алат дагы, хадистерден ала берсе эле ахли хадис болуш үчүн өмүрүн хадис илимине жумшаш керек. Яхья ибн Маин ахли хадистерден болот. Анан ахлу хадистин дагы бидаатчысы бар, алардын дагы шиясы бар, алардын дагы каапыры бар. Мисалы үчүн, жанагы чектен чыгып кеткен ахли хадиспиз деп жүрө берет. Хашавилер бар, мужассимдер бар, толук. Баардыгы ахли хадис бир абалда эмес. А бул айтып аткан ошол ахли хадистер жөнүндө. Ахлу хадистер ким? Жана азыркы мезгилдеги биз ахлу хадиспиз, хадис ээрчийбиз, асарды ээрчийбиз дегендер менен ахлу хадистердин айырмачылыгын айтабыз. Ахлу хадистер бул Имам Бухари, Имам Муслим, Абу Дауд, Тирмизи, Ибн Мажа, Имам Тахауи, ушуга окшогондор да. Анан азыркы тирүү жашап жүргөндөрдүн ахлу хадиспиз дегендер канчалык даражада, салыштырабыз. Ахли хадис боюнча эмне болуш үчүн эмне деген талаптар бар, кимдер ахли хадистер азыркы заманда барбы, жокпу? Ал мухим, ага өзүнчө токтоо. Асхабуна, ахлу хадистер эмне дейт? Юфритуна фи Аби Ханифа ва, чектен чыгып, себепсиз эле ага эмне доомат айтышкан дейт. Факила лаху, анан Яхья бин Маинга айтты: анда сен ахли хадиссиң, сен эмне дейсиң десе, кала лаху акана якзибу, жалган сүйлөй беле пайгамбарыбыздын атын Абу Ханифа, сен эмне дейсиң десе, кала ла, жок, Абу Ханифа жалган айтпады эле дейт. Башка да бир риваят бар: ла ла баъса бихи, ал эмне сөз этибарга алына турган аалым дейт. Дагы келебиз азыр китептерде. Имам Захаби рахматуллахи алейхи бул хадис илиминде эң чоң аалымдардан. Азыркы мезгилде шафи мазхабтагылар көбүнчө хадис илимине басым жасаган да, биздикилер Абу Ханифаны алып туруп эле фикх менен кеткенбиз. Ошон үчүн бизде мухаддистер азыраак, биз фукахаларбыз. Шафилер ахли хадистерге жакыныраак да, фукаха, ахли хадистер. Азыркы мезгилдеги хадиске өтө чоң кызмат кылгандар көбүнчө шафи мазхабында болот. Акыркы 100 жылдыкта индиялык ханафи аалымдар дагы хадиске көп басым жасаган. Имам Таханауи, Имам Лакнауи, Анвар Шах Кашмири деген чоң чоң аалымдар кийинчерээк хадиске да кызмат кылышкан. Себеби ошол жанагы бидаатчыларга жооп бериш үчүн. Себеби биз ахли хадис, хадисти албайсыңар десе, хадисти илим алып туруп, ага жооп беришкен да. Ошолордун арасында Имам Ибн Хажар ал Аскалани деген чоң аалым бар. Имам Ибн Хажар ал Аскалани замзам ичип атканда ушинтип дуба кылган экен: мен ушу хадис илиминде Имам Захабийдин даражасына чыгайын депчи. Имам Захаби чоң аалым хадис илиминде. Башында Ибн Теймияга шакирт болгон, бирок андан кийин сөзүнөн кайткан. Ал боюнча көптөгөн далилдер бар. Ошо Имам Захаби ал жөнөкөй адам эмес да. Ибн Хажар замзам ичип атканда дуба кылган экен, мен Имам Захабиге жетейин деп. Кийин анын имам Ибн Хажар Аскаланинин шакирти имам Сахави айтат да: «Валлахи, жетти, ашып дагы кетти», — деген. Чындыгында ашып кеткен. Ошо имам Захаби эмне дейт өзүнүн Тазкиратул Хуффаз деген китебинде, эмне дейт? Инне Яхья бин Маин, жогору жакта айткан, قال فيه لا بأس به. Абу Ханифа хадиси алынат деген. Дагы хадис илиминде да эреже бар: Яхья бин Маин эгер «ла баса бихи» десе, фахува сиқатун дейт, ал сиқа, сөз этибарга алынат дейт. Могул жерде мына Тазкиратул Хуффаз, имам Захабидин китеби. Мына жерде Абу Ханифа жөнүндө айтып атып, мына ушул сөзүн азыр карап көрөбүз. Эми баягы убакыттын тар болгонуна байланыштуу аны таппай деле калышыбыз мүмкүн да, бул жерде изилдеп отуруш керек болот. Мынакей, бул Тазкиратул Хуффаз китебинин биринчи томунда эмне дейт? Рава Ахмад ибн Мухаммад ибн Касим ибн Мухриз, бул жакта аны айткан жок. Эмне дейт? Ан Яхья ибн Маин, өзүнүн чынжырчасын айтты да, Яхья ибн Маинден айтып, قال لا بأس به, Абу Ханифа сөзү этибарга алына турган дейт. لم يكن يتهم, бирөө аны жалганчы деп доомат кылган эмес дейт. ولقد ضربه يزيد بن عمر بن هبيرة على القضاء فأبى أن يكون قاضيا. Жана өткөндө айтканбыз, ошол эки иракейнди, Басра менен Куфага амир болуп келген Язид ибн Хубайра казы болосуң деп урган, андан баш тартты. Имам Захаби эмне деди? Яхья бин Маиндин сөзүн алып келди, «ла баса бихи» деп. Бул жерге кайра кайтабыз азыр. وهذا اللفظ من ابن معين رئيس النقاد قائم مقام ثقة. Эми бул жерде айтылып атат: هذا اللفظ, мынау сөз дейт. Кайсы сөз? «Ла баса бихи». «Ла баса бихи» деген сөз араб тилинде сонун деген сөз да, эч нерсе эмес деген мааниде. Бирок аалымдар кээде «ла баса бихи» же бир сөздөрдү айтса, хадистеги аалымдар, андан сөзсүз бир нерсе максат кылынат да, аны аалымдар изилдеп чыгат. Мисалы үчүн, имам Бухари рахматуллахи алейхи «фихи назар», бир ровидиге өкүм берип атканда «фихи назар», карап көрүш керек эми, мындай көз салып туруш керек дегендей сөз да «фихи назар» дегенчи, же болбосо бунда кичине иш бар дегендей. Аны аалымдар издеп чыгып, эгер имам Бухари бир хадис риваят кылган адам жөнүндө «фихи назар» десе, фахуа каззаб, ал жалганчы деп эреже. Ошого айтып атат: Ибн Маин раисун нуккат, хадистердин риваят кылган аалымдарга мүнөздөмө бере турган аалым, анын сөзү «ла баса бихи» деген сика деген дейт. Сика дегенде сөзү шек күмөс кабыл ала турган. وصرح به حافظ ابن حجر وغيره. Жанагы айтып аткан Ибн Хажар ал Аскалани өзүнүн китебинде, мынау Такрибу Тахзиб жана Тахзиби Тахзиб, мынау китептеринде жана өзүнүн Нузхатун Назар, Нухбатул Фикр деген китептери бар да, ошол китепте ушул айткан. Эгер ал изилдеген да, Ибн Маин бир адам жөнүндө «ла баса бихи» десе, ал сика деген сөз, сөз этибарга алынат деген сөз. Демек, Абу Ханифаны бирөө алсыз дегендердин сөзү шамалга учуп кетти деген сөз. Демек, Ибн Маиндин сөзүнөн билип атабыз да, биздин Абу Ханифага айтылган сөздөрдү юфритуна, чектен чыгып кабыл алынбай турган сөздөрдү алган дейт. Анан сен дагы өткөндө ал жерден эле Абу Ханифа боюнча жаман сөздөр чыкса, ошону алып келип алып эле, мынтип атпайбы, тигинтип атпайбы деп айта берген эмне, туура эмес. Анан ушул жерде дагы бир нерсени токтолоюн деп атам да. Көбүнчөсү Абу Ханифа жөнүндө имам Бухарийдин жакшы эмес сөз айткандыгын айтылат да. Анан ошону кармап эле имам Бухари ушинтип, имам Бухари мынтип. Имам Бухари кайсы жакта, Абу Ханифа каякта? Ооба, 556-, 256-хижратта имам Бухари өткөн. 150-жылы өткөн Абу Ханифага имам Бухаринин айткан сөзү өтөбү, өтпөйбү? Өтпөй калышы мүмкүн. Анан дагы ал ошонун пикири, имам Бухаринин пикири. Себеби биз айтканбыз, бир адамга мүнөздөмө берүү анын изилдөөсүнүн негизинде. Аалымдар айтат, имам Бухари рахматуллахи алейхинин Абу Ханифа жөнүндө жакшы эмес пикири өзүнүн устазы Хумейди деген болгон. Абу Ханифанын элдешки душманы болгон. Ошо устазынан алган таасири. Имам Бухари рахматуллахи алейхи ошол Тарихил Кабир деген китебинде Абу Ханифа жөнүндө эмне дейт? Эмне дейт? Нуман ибн Сабит Абу Ханифа ал Куфи. Анын аты Нуман бин Сабит, Абу Ханифа, куфалык. Рауа анху, Абу Ханифадан кимдер риваят кылыптыр? Аббад ибн Аввам, ибн Мубарак, бул Абдуллах ибн Мубарак, ва Хушеймун, ва Ваки ибн Жаррах, Муслим ибн Халид, Абу Муавия ва Мукриу. Ушундай чоң аалымдар риваят кылыптыр дагы. Кана муржиан, ал муржи болгон дейт. Сакату анху, адамдар андан хадисин албай койгон, ан роихи, анын пикири, фатвасын да албаган дейт, ан хадисихи, хадисин да эч ким албаган эмес дейт. Имам Бухаринин пикири. Бирок ал вакы абалда кандай? Муржи болгон дегени, Абу Ханифа өзү муржиялар менен талашып жүрсө, муржия деген бир адашкан фирка бар исламда. Азыр биз ошол Абу Ханифанын заманындагы ахлу бида, бидаатчылар менен талашкандар жөнүндө окуйбуз. Ошол жерде муржиялар менен мунакаша кылган, ошолордун каталыгын айткан. Анан кантип ал имам муржи болуп калат? Демек, доомат тараптан гана келген. Экинчиси, ага да жооп беребиз. Сакату анху, анын хадисин эч ким албай койду дейт. Ажип, имам Бухари. Имам Бухариге таң калтам да, анын хадисин эч ким албай койсо, үстүндөгү санаган бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз адамды өзүң эсептеп бердиң. Абдулфаттах Абу Гудда 60 адамга жеткизген. Ушунча адам аны мактап, хадисин риваят кылган. Анан ошолорду кантип айтасың ошо сакату анху деп, анын хадисин албай койгон деп? Туура, имам Бухари, Муслим, Абу Дауд, Тирмизилер албай койгон, себеби баардыгы бир табакатан да. Андан башка аалымдар алган да. Кантип сегиз адам андан риваят кылган адамды сакату анху, анын хадисин албай коюшкан дейт? Бул имам Бухариге суроо. Бул имам Бухаридин, мен имам Бухариди эң жакшы көргөн адаммын, бирок Абу Ханифанын жанына келгенде мен Абу Ханифанын жанындамын ушул маселесинде. А бирок китебин окуйбуз, хадисин окуйбуз. Ушул маселеде ла уафик, мен эмес, аалам эме, ага макул болбойт. Анын айткан фатваларын албай койгон. Дүйнөнүн жарымынан көп Абу Ханифанын фатвасын алып атпайбы азыркы мезгилде. Кантип анын хадис, имам Абу Ханифа өзү хадис риваят кылбаса, анын иши хадистен өкүмдөрдү чыгармай алек болсо, кайсы хадис риваят кылат? Анан эгер риваят кылган болсо, ончо адам алыптыр. Демек, имам Бухаридин бул айткан сөзүндө дагы мындай бар. Эми дагы бир нерсени айтайын дедим. Имам Бухари Абу Ханифаны ушул хадисинен алсыз деген өкүмдү берди да. Ушуну ээрчибейбизби? Ээрчибейбиз. Кантип имам Бухариди ээрчибейбиз десе, биз акыл таразасына, анан адилеттүүлүк таразасына салып көрөбүз. Имам Бухаринин айткан сөзү туурабы, туура эмеспи? Биз изилдеп көрдүк, андай эмес экен. Андай боло турган болсо, ислам тарыхында биринчи жана экинчи орунда хадис илиминде турган Абу Хатим Рази, анан Абу Зур Рази, Яхья бин Яхья Зухли деген аалымдар бар. Хадисте алардын сөзү кынтыксыз кабыл ала тургандар. Үчөө тең имам Бухариди алсыз деген, хадис алынбайт деген. Анда биз дагы мынтип карап көрүп туруп, ушул Абу Хатим Рази айтыптыр, Абу Зура Рази айтыптыр, Зухли деп коер, даиф деген, алсыз деген имам Бухариди. Имам Абу Хатим Рази өзүнүн Жарх ва Та'дил деген китеби бар. Жарх ва Та'дил деген нерсе хадисти риваят кылган аалымдарга же сика, сөзү кабыл алынат, же кабыл алынбайт деп өкүм бериле турган китеп да. Ар бир адамды айтып туруп, мындай мындай сөзү кабыл алынат, кабыл алынбайт. Аны Абу Хатим Разидин өзүнүн баласы Абдурахман ибн Аби Хатим Рази атасынын жанында жүргөн, дайым сөзүн айтат, сурайт, жаза берген. Ошол Абу Хатим Рази Жарх ва Та'дил китебинин жетинчи томунун 191-бетинде эмне дейт? Бул номер 1086-номерде. Мухаммад ибн Исмаил Бухари, Абу Абдилла, анын баласы жок өзүчү, бирок Абдулланын атасы деп, арабтарда ушундай нерсе бар. Алар Раи деген жерге имам Бухари саната миатейн ва хамсина, жүз эки миатейн ва хамсина, 250-жылдарда каяка келди дейт? Райга келди дейт. 250-жылдар келип атса, 200. 256-жылы имам Бухари өтүп атат, жакын эмес. Рауа ан Абдан ал Марвази, паланча паланчалар кылды дейт. Ва аби ва Абу Зура, атам дейт, Абу Хатим Рази, анан дейт, Абу Зура менен Абу Хатим Рази тууган болот, бирөө экөө тең чоң аалым. Атам дагы, Абу Зура дагы имам Бухариден хадис уккан дейт. Сумма тарака хадисаху, анан хадисин таштап салышты дейт. Индама катаба илейхима Мухаммад ибн Исмаил Нисабури, Мухаммад бин Исмаил Нисабури ва Зухли, жанагы кат жазган, бидатчынын сөзүн албагыла дегенден кийин, Абу Хатим Рази менен Абу Зура тарака хадисаху, имам Бухаринин хадисин албай койгон. Бир суроо: ошондо бир эле хадисинде жокко чыгарып атабы же целый ортосундабы? Имам Бухариди жокко чыгарат. Андай болуп атса, Сахи Бухаринин бирөөсү дагы сахих болбой калат, себеби имам Бухари өзү алсыз болуп атса, анын да алып келген хадисинин баардыгы алсыз. Эми биз дагы Абу Хатим Ар Рази, Абу Зур Ар Рази, Мухаммад бин Яхья Зухли имам Бухариди алсыз деп туруп, Сахих Бухариди таштап салабызбы? Жок, акыл таразасына салып көрөбүз, салып карап көрөбүз, туура эмес экен. Мен изилдеп чыктым, ал киши имам Бухари рахматуллахи алейхи Нисабурга барган мезгилде адамдар жакшы тосуп алган. Анан ошол жерде Мухаммад бин Яхья аз Зухли деген чоң мухаддис аалым болгон, имам Бухари экөө мындай имам Ахмад бин Хамбалдын даражасында. Ошол мезгилде лафзи бил масалати лафз деген фитне чыгып аткан. Курандын окуганыбыздагы окулган нерсе махлукпу, жаралганбы, жаралган эмеспи деген талаш тартыш болгон. Ошондо баардыгы ким биз Куранды окуп туруп, анан лафзи бил Куран, Куран менен окулган лафзибиз, сөзүбүз махлук деп айтса, бидатчылар чыга беришкен ушундай. Бирок ал туура эмес сөз. Имам Бухари барганда айткан, имам Бухари келип атат, ушул маселени сурабагыла, хадисин алла деген. Мечитке барып сабак берип баштаганда, бирөө тургандагы: «Мухаммад бин Исмаил, лафз жөнүндө эмне дейсиң?» дегенде, имам Бухари айткан: «Лафз мин амали» деген. Лафз адамдын амалдарынан, амали махлук, менин амалдарым махлук деген. Дегенде, анан Бухариди мечиттен уруп кууп чыккан Нисапурдан. Ушул сөз имам Бухариге туурабы десең, туура. Ошон үчүн имам Абу Ханифа да Фикл Акбарда: «Куран калямулла гайру махлук», Куран Аллах Тааланын сөзү, жаралган эмес. Ва кираатуна бил Куран, биз жазып аткан нерсе махлук. Ва калямулла гайру махлук, Аллах Тааланын сөзү махлук эмес, жаралган эмес. Ва китабатуна бил Куран, биз жазып аткан нерсебиз бул жаралынган, Аллах Тааланын сөзү жаралган эмес деп Фикл Акбарда Абу Ханифа айтат. Демек, имам Бухари алал хак, хакта болгон. Бирок Абу Зур ар Рази, Абу Хатим ар Рази, Мухаммад бин Яхья Зухлилер ошол себеби менен хадисин даиф деди. Алабызбы ошону? Албайбыз. Кандай эле имам Бухари да Абу Ханифа боюнча бир сөздөрдү айтты, илим таразасына салдык, албайбыз. Эгерде бирөө мени менен мынтип келсе да, анда ушул нерсени койсоң болот. Андай болсо, имам Бухариди дагы албайбыз, Сахи Бухаринин баардыгы алсыз болот. Макулсуңар ошого? Демек, бир сөздү окуп алып эле, карайган нерсени окуп алып туруп эле, мындай деген имам Бухари, изилдеп чыксаң, түбүнө жет, ошону айткан сөзү туурабы, туура эмеспи? Имам Бухари өзү бизден Бухарада чоңойгон, ханафи мазхабты башында окуган. Анан барганда ахли хадиске барып жолукту. Анан устаздар Абу Ханифаны жаман көрөт экен, болду, бүттү. Ошону пикири деп коюп, хадисин ала бер. Хак имам Бухари эле токтолуп калып, ушул бир эки катар сөз үчүн ушунча илимди таштап ийебизби? Дүйнөнүн баардыгын айтабызбы, ханафи мазхабын кармабагыла деп? Азыркы замандын бидатчылары ушул аракет кылып атат, ханафи мазхабты кармабаш керек, имам Бухари алсыз деген деп. Аны илим таразасына салып, адилеттүүлүк менен карасак, маселе жеңил эле чечилет экен го. Анын пикири болду, бүттү. Себеби имам Бухари кайсыл устаздан алса, устазынан таасирленет, болуп бүттү. Анда Яхья бин Маиндин сөзүн каяка барасың, имам Бухаринин сөзүн? Али ибн Мадинин сөзүн каяка алып барасың? Абдуллах ибн Мубарактын, чоң чоң мухаддистердин сөзүн каяка алып барасың? Абу Ханифа сика деген сөздөр. Атайын дагы биякта мүмкүн дагы сүйлөйбүз. Кеттик анда. Кала Фудайл ибн Аяд. Фудайл ибн Аяд деген табииндерден. Кана Абу Ханифа раджулан факихан ма'руфан бил фикхи машхуран бил вар'i. Эмне дейт? Абу Ханифа ушундай бир адам, факих. Факих деген сөз баардык нерседен жогору турат да. Факих биринчи болобу же мухаддис биринчи болобу десе, биринчи мухаддис болот, анан факих болот. Мухаддистен өтүп барып, анан факих болосуң. Фикх деген нерсе Куран, хадистен өкүм ала ала турган адамдын сөзү. Факих экендигине эмне кылып атат? Адамдар эмне кылып атат? Мүнөздөмө. Ма'руфан бил фикхи машхуран бил такыбалыгы менен белгилүү болгон. Демек, Аллахтан корккон адам шариаттын өкүмдөрүнө, Аллах Тааланын динине өзүнүн оюнан сөз айтпайт. Такыба адам эртең мен жооп берем дейт. Демек, ар бир нерсесин Абу Ханифа өзүнүн оюнан эле айтып койгон деген сөз анын такыбалыгына дагы шек келтирип аткан болот да. Дүйнөнүн баардыгы имам Абу Ханифа такыба деп атса, жок, сен Абу Ханифанын дини тайыз, ал оюнан сүйлөй берет, Кудайдан коркпойт ал. Мен ага караганда Кудайдан көбүрөөк корком деген сөз. Васиул мал, акчасы көп болгон. Ма'руфан бил ифдали ала ман ятуфу би. Ким жардам сурап келсе, жардам берет. Кеттик ана. Абу Ханифа касир самт. Көп убагында сүйлөбөй турган. Калилул калам, аз сүйлөгөн. Себеби Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан да, ким эки бутунун арасы менен эки тишинин арасын эле сактаган болсо, мен бейишке киришине кепилдик берем деген. Биздин тилибиз тозокко алып бара турган. Көп сүйлөдүңбү, оозуңан ар кандай сөз чыгат. Аз сүйлөгөн Абу Ханифа. Аз сүйлөгөн болот, болбойт. Шарият боюнча гана сүйлөгөн, башка нерседе сүйлөгөн эмес.